2 сентябрьда кыймылсыз мүлк жана жер салыктарын төлөө мөөнөтү аяктагандыктан алымдарды өндүрүү боюнча рейд жүргүзүлүүдө. Салык кызматкерлеринин айтымында карыздарын төлөөдөн качкандардын аягы үзүлбөй келет. Алардын катарында Ордо-Каванын жана анын четиндеги бай деп эсептелген райондордун жашоочулары арбын. 2 сентября мы уже 2 раза ходили. Однажды дома не было, а второй раз мы ходили и дома были. Обещали оплатить. Салыкты төлөбөгөндөр карызынан сырткары айыпка жыгылат. Тагыраагы жеке тараптар 1000 сом, ал эми юридикалык жактар 5000 сом айып пул төлөйт. Буга кошумча создуктурган ар бир күн үчүн туң каралган. Ошондой эле соттун чечими менен салыктардан качкан тарап карызынын негизги суммасына жараша кошумча 10% мамлекеттик алым төлөөгө милдеттендирилет. Салык кызматкерлеринин айтымында жылдап карызын төлөбөгөндөр колунда жок бейбечаралар эмес. Көпчүлүгү заңгыраган хан сарайларда жашашат. Алардын бири Бишкектин четиндеги Киргизия бир конуш жайгашкан. Турак жайды көргөндөр үйдүн кожоюнда карызды төлөгө шарты жок дегенге ишенишпей турганы бышык. Мүлк салыгынан 49066 сом карыз, 6 жылдыкы. Жер налогунан 14564 сом карыз. Буга чейин эскерткенбиз, куратор эскерткен, пока келише элек, ошондуктан дагы келип атабыз. Ал эми Бишкектеги Тыналиев көчөсүндө жайгашкан бул эки кабаттуу турак жайдын кожоюну жер салыгынан тышкары кыймылсыз мүлккө болгон салыкты 6 жылдан бери төлөбөй келет экен. Бүгүнкү күндө алардын карызы 60000 сомдон ашкан. Үй ээсинин жубайынын айтымында алар бул үйдү 1 жыл мурда сатып алышыптыр. Карыздар болсо мурдагы кожоюнга таандык дешет алар. Же эсеме үйдүн карызы бар экенин билчү элеңер сатып алардан мурда. Биз билбейм, анын жолдошум эмес. Добровольный төлөө өзүңүздөр сотко берилет материалдар. Жок, билесиз, бул ошо немени алгандан бери эле көптөр эле издеп келатат бул кишиничи. Бүт жактан эле розыктан да келатат, башка жактан. Ал эми Бишкектин Арча Бешик жаңы конушундагы бул 3 кабаттуу үйдүн ээсинин карызы болсо 3 жылда 100000 сомдон ашкан. Баарынан кызыгы ал дагы бул жерде 1 жылдан бери гана жашап жатыптыр. Я поняла, просто здесь 2 года жил старенький дедушка. 2 года он не платил. В этом году только мы переехали, получается, и мы не знали, что такие долги. Төлөбөй жаткандар в основном чоң-чоң үйлөр. Карапайым эл бүгүнкү күндө өздөрүнүн обязательствосун, өздөрүнүн бүгүнкү күндө милдетин так аткарышып келишип салыктарын төлөп турушат. Буга кошумча салык төлөөдөн качкандарга сот тарабынан аткаруу кагазы жөнөтүлөт. Бул учурда карызы барбар өлкөнүн аймагынан чыга албайт жана кыймылсыз мүлкүн сатуу мүмкүнчүлүгүнөн ажыратылат. 2018-жылы Бишкектин Ленин району боюнча эле салыктардан качкандардын 400 жакын иши сотко өткөрүлгөн. Ал эми быйыл жыл башынан эле бул көрсөткүч 200 ашыптыр. Эскерте кетсек, Бишкекте бир соттук жер салыгы жылына 180, ал эми аймактарда 100-150 сомду түзөт. Мэри Мамбетова, Сардар Ашырбаев, НТС.